Бир тууган иним да үй бүлө кура элек, жаш окуучу, ушунун жашоосу ушундай болуп калабы деп. 32 жаштагы Алайбек 10 жыл мурда сол көзүнөн айрылган. Эми оң көзүнөн ажырап калуу коркунучунда турат. 2018-жылы көзүнүн көрүүсү начарлап, Москва жана Андижанда операция жасалган, бирок натыйжалуу жыйынтык болгон эмес. Учурда таптакыр көрбөй калуусу ыктымал. Ага көрүү нервтери жабыркаган деген диагноз коюлган. Мен өзүмдө болгон каражатты 3 жылдан бери, 2018-жылдан бери операция, лечение, тем более меники только чет жерден гана болуп атат да, бизде Кыргызстанда жасалбай турган операциялар болуп атат. Эми дарыгерлер тез арада операция жасоо керектигин айтышкан, бирок ага Кыргызстандагы врачтардын мүмкүнчүлүгү жетпегендиктен, Германияга барууну сунушташкан. Ал үчүн чоң суммадагы каражатты талап кылып турат. Жалпы 40 000 доллар табуусу керек, бирок ага чамасы жетпегендиктен, коомчулуктан жардам сурайт. Ага дагы көп убакыт керек экен, көп каражат керек экен. Биз жөнөкөй үй бүлө болгон үчүн буга чейин көтөргөнбүз, бирок азыр такыр кымбат да, мындай шайыбыз кетти да, ушу муну такыр көтөрө албайбыз. Ошондуктан ушуга ушунчалык жардам бергибиз келип атат, бирок сактап калгыбыз келип атат көрүүсүнчү. Көрбөй калса кандай болот деп, ошого элге кайрылганмын. Жардам болуп калса, кайрымдуу элдер жардам берип калаттыр мүмкүн деп. Алайбек буга чейин үй бүлө курган эмес. Мынтип дарты менен алышып убара. Анын бир туугандары да каражат топтошууда. Ошентсе да, ири суммадагы каражатты топтоо кыйынчылыкты жаратып жатат дешет. Кайрылып кетет элем, эгер колуңуздардан келсе, болгон мүмкүнчүлүгүңүздөрдөн мынтип жардам берип койсоңуздар, жакшы болот эле. Ошого жүрөгүм ооруп атат да. Анан кийин офтальмологдор айтып атат, ушул клеточный терапияны кылып көргүлө, ушул дагы сактап калышы мүмкүн зрениясын десе, ошого дагы аракет кылып көрөлү деп, үмүт кылып, ошо элден жардам сураганбыз да. Коомчулук көрсөткөн жардам бир жарандын өмүрүн сактап калууга көмөк болот. Андыктан кайдыгер карабаган жарандар төмөндөгү даректер боюнча жардам көрсөтсө болот. Байланыш телефону: 0770 59 47 07, Сбербанк: 2202272975435, Элсом: 0770 59 47 07. Алмагүл Эркебай кызы, Бактияр Асылбек уулу, Жетинчи канал, Ош.